Ысык көлдөн 115 күндө 10 тонна 405 килограмм таштанды чыгарылды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Министрликтин маалыматына караганда, ушул тапта Чолпон Ата шаарындагы Кара Ой айылындагы муниципалдык жана жеке менчик эс алуу жайларына караган көл түбү тазаланууда. Ошондой эле Акбермет, Рахат, Алтын көл, Элинг, Евразия жана ден соолукту чыңдоо жана мөлтүр кемеси токтоочу жайдын суу түбү текшерилип тазаланды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматынан кошумчалагандай, жалпы 115 күн ичинде ысык көлдүн 215.000 гектарга жакын аянты тазаланып, көл түбүнөн 97.600 метр балык уулоочу тор, 10 тонна 405 килограмм таштанды чыгарылды. Белгилей кетсек, көлдү тазалоо иштери президент Садыр Жапаровдун жарлыгынын негизинде аткарылууда.